биз буга чейинки бир гана максат менен түзүлгөнбүз, ошол максатыбызга жеттик. Биз КТ Мобайл менен Мегакомдун ортосундагы эки мамлекеттик компаниянын ортосундагы чыр-чатак эмнеден келип чыкты, а жерде кандай лобби болду, а жерде кимдер кийлигишти, эмнеге кийлигишти, кандай укук менен кийлигишти деген маселени карап, ийине жибине чейин иликтеп бүттүк. Ал боюнча көп адамдар кызматынан кетти, аны коомчулук билет. Бүгүн дагы тийиштүү жыйынтыктар чыгат.